Assalamu alaikum. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу көкбөрү сүйүүчүлөр. Бул ошо оюн уюштуруу максаты Чүй областында ошол жаштардын өсүү максатында болду. Ошонун биринчилерден болуп Чүй району менен Кемин району биригип уюштурдук. Кемин районунун командасындагы өзүңүз жетектеп алып кеттиңизби? Кемин районуна өзүм жетектедим. Бир байкем жардам берди Кеминде. Нурбек деген байкебизге Алла ыраазы болсун, ошол экөөбүз биригип команданы толуктап, жаш балдардан түптөп жетектеп келдик. Эми буюрса Кемин дагы жаштар өсүү максатында деп толугу менен Чүйдүн жаштары өссүн деп ошол ниетте ошол оюн уюштуруп алган да негизи. Оюн өтө мыкты болду. Бирок тилекке каршы утулуп калдык. Эми бул оюн экен, эмкисине мындан да күчтөнүп келебиз деген ниеттебиз буюрса. Канча убакыттан бери Кеминдин көкбөрүсүнө кызмат кылып келатасыз? 1 жылдан ашты го дейм. 1 жылдан ашты Кеминде ошол көкбөрүгө кызмат кылып. Кемин район өнүгүп өссүн деп колдон келишинче кызмат кылып атабыз эми ошо. Кеминде быйылкы жылга турнирлерди уюштуруу ушундай пландары барбы? Ичара? Ооба, уюштурулуп атат, болуп атат. Мындан дары уюштурабыз деген жакшы пландар бар буюрса. Калыс мырза, бул сезондун ачылышын өзүңүздөр жасап жатыпсыздар. Чүй облусунун райондор аралык оюну Чүй Токмок жергесинде өтүп жатат. Бул ошондо кезек сиздерде беле же жөрөлгөнү сиздер баштадыңыздарбы? Бул жерде биз Чүйдүн жыйынында отурган кезде Чүй Токмок менен Кемин биргеликте өткөрүп атабыз бул оюнду. Эки район биригип ушул оюнду өткөрүп атабыз, райондор арасында оюнду. Кийинки оюн Кудай буюрса ушу декабрдын аяк жагында Панфилов району менен Жайыл районуна өткөрүп беребиз. Ошол жактар өткөрөт, ошол райондор. Экиден район биригип Экиден район биригип 4 оюн өткөрүп коелу жашка чейин деп атабыз. Бардыгы эле чакырылган командалар келип бердиби? Жок, бул жерде 6 район келди, 2 район келген жок. Московский район менен Панфилов району келген жок. Калган 6 район келип берди. Чүйдүн командасына кийинки келечек жаштардын колунда дегендей 97ден ылдый жаш балдарды тандоо иретинде ушул оюнду уюштурдук. 97ден ылдый 2007ге чейин деп. Чүйдүн командасын ушул курамдардан карап, жакшы тандоо иретинде балдарды карап команда түзөлү деген ниетибиз бар. Өзүңүз президент болуп турган аралыкта ушу активдүү катышып жүрөсүздөр баардык турнирлерге. Таласта болсо таласка барасыздар дегендей. Анын баары ушул балдардын оюнун өстүрүү максатында болсо керек. Ооба, менин бир кыялым бар эле, ушу Чүй Токмок командасын бир ийгиликтүү, бир жемиштүү, бир ийгиликке жетели деген ниетим бар болчу. Ошонун негизинде ушул кызматты аркалап келатам. Ошол баягы ниетиңиздин алкагында иштерди жасадыңыздар да. Анан балдар баягы үмүттү актай алыштыбы? Мурдакка салыштырмалуу өсүш барбы? Ооба, Чүй Токмокто өсүш бар. Бирок байгелүү орундарга илине алган жокпуз. Бирок деңгээлибиз мурункуга караганда өйдөрөөк. Ушунча райондун башын бириктирип турнир өткөрүү да өзүнчө чоң иш. Бул жакта сизге салым кошуп, колдоо көрсөткөндөр барбы? Бул жерде биз Кемин району менен Чүй Токмок району экөөбүз бөлүшүп алганбыз акчаны, негизи каражатын экиге тең бөлгөнбүз. Анан бизде Чүй Токмокто чынында айыл өкмөттөр жардам берди. Айыл өкмөттөргө ыраазычылык билдиребиз. Чоң ыраазычылык, ар бир айыл өкмөттүн ишине ийгилик каалайбыз. Анан ушул жерде колдоо кылып, колго кол, бутка бут болуп, инилер, агалар жүрөт, ошолордун баарына ыраазычылык билдиребиз. Жана Кеминдин дагы ошол жалпы Кемин районунун элине да ыраазычылык билдиребиз. Алар да өзлөрүнүн колунун ушунан келишинче жетекчисине жардам берип атышат. Аларга да ыраазычылык билдиребиз.